Саламатсыздар ба, улуу урматтуу телегөрчүлөр. Кайрадан сиздер менен Ырдайлы Кыргыз ырларын долбоору. Бүгүн мына биз Салия Насиралиева татар улутунда кызыбыздын дачадабыз. Турабыз, Салия. Кош келиңиздер. Чоң рахмат, Салия. Салия, биздин долбоорго келгениңе канча убакыт болду? 6 жылдай болуп калды. Азаматсың, азаматсың. Карантин маалында эмне иштедиң? Эмне менен алек болдуң? Айтып берчи. Чыгармачылыкка жана спортко көңүл көбүрөөк бурдум. Азаматсың. Мисалы. Мисалы, короон ичинен эле чуркап, секирип, бир аз зарядка кылып. Азаматсың. Результат барбы? Результат болот. Бара алдыда дегендей. Чыгармачылыкка көңүл бурдуң дейсиң. Жаңы ырларды жаттадыңбы? Жаңы ырларды да жаттадым, китептерди да окудум. Анан албетте ар улуттун тамактарын жасап көрдүм. Азаматсың, азаматсың. Эми урматтуу телегөрүүчүлөр, бир эки сап Салия бизге бирдеп берсин. Керилген бир кермет одон керегеси, көпкө асман түндүгү да терезеси. Жабулары үзүктөрү ак булуттай, жери менин ак боз үйдөй керемети. Кайсы жерден болосуң деп сураба, кандай элден экенимди сынаба. Мен айтпаймын бийиктеги жылдызмын деп. Мен жөнеле, мен жөнеле, мен жөнеле жашап келем кыргызмын деп. Чалкып жаткан аясмандан кең көрүнөм, шаңшып учкан ак шумкар. Азаматсың, азаматсың. Барыңыздарга ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Эч оорубаңыздар, өзүңүздөрдү сактагыла. Барыңыздарды жакшы көрөм.